Салам алейкум, всем привет, всем привет, всем привет. Неге мен даже ушуну айта албайм? Нет, мен өзүмчө башкача болуп кеттим. Токто, все, все, все. Караңгы болбойсуңбу? Токтоп тур, кантип караңгы? А, болбойт экен баары бир. Короче, вот так. Эмне кылсам, эмне кылсам, билбейм даже эмне кылышымды. Ойлоноюнчу. Камера туруп алып, бир эксперимент кылгым келип атат. Кандай эксперимент кылсам болот? Кандай нерселер бар? Мисалы, а что если көчөдө бир Гловодо иштеген бала, велосипедчи кетип атат. А что если ошого бакырсам десем? Бирок тамагым ооруп атат да, ошон үчүн бакырбайм. Биринчи эксперимент ишке ашпай калды. Башка эмне кылса болот? Ойлон, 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 ойлон. Если что, бул жак мен общагадамын, буюрса, жакында чыгамын. Же кааласам, азыр мен ушул жерде туруп алып, рэпти айтып саламын. О, кааласам, азыр могул жерде неме кылып туруп, сөздөрүн мындай мындай ыргытып ыргытып рэп түзүп салсамбы? Окей, анда кеттик. О, ак машина өтүп баратат, бирок анын маркасы мага билбей көрүнбөй атат. Жок, сен рэп менен неме кылбай эле кой. Токто, токто, эки кыз өтүп баратат, бирок алар баары бир алыста, баары аларга деле үнүм жетпейт. Так, комнатадан бир нерсе издейин. А, токто.